Ассалому алейкум, жигиттер! Сиздер менен Ак Кыргыз. Бүгүн Арк Мобайл жөнүндө жаңылыктарды айтып кетейин, жигиттер. Эй, жигиттер, Дискорд каналында, официальный серверинде мен ар бир күн сайын, ар бир секунда сайын мен карап турам күнүгө, жигиттер, чтобы разработчиктер бизге жаңылыктардан береби деп, жигиттер, же болбосо Арк Мобайл жөнүндө жаңылыктарды айтып калабы деп мен официальный серверден карап турам. Мына, жигиттер, бизде разработчиктер общение берген. Мына, жигиттер, 2024-түн март айы же болбосо февралдарда, жигиттер, ошонун ичинде чыгат деген, жигиттер. Буюрса, ошого чейин күтөбүз, жигиттер, кудай буюрса. Мына, жигиттер, өзүңүздөр эле көрүп атасыздар, Арк Мобайлдын оптимизация деген нерсеси бар экен, жигиттер. Ал телефондон баг же болбосо оюндан чыгарып жүргөн, же болбосо кошулуп ойноп атканда чыгарып жүргөн баардыгы багтын баарын жок кылабыз дейт, жигиттер, буюрса. Мына, жигиттер, убакыт келип атат, буюрса, жакындап да келип атат, жигиттер, анын баардыгын. Мына, жигиттер, өзүңүздөр көргөндөй эле, Арк Мобайлдын полный удалить этип, Плеймаркеттен полный жок кылып салды, жигиттер. Эми, жигиттер, мына, жигиттер, өзүңүздөр көргөндөй эле, баардык оптимизация деген нерсенин баарын өзгөртөт экен, жигиттер. Анда эмесе, жигиттер, мына, көрүңүздөр, жаңы версиясы, мына, өзүңүздөр көрүп атасыздар, туурабы? Эми, буюрса, оюну катпайт, сонун болот, компьютердикиндей болот, жигиттер, кудай буюрса. Анан кийин алардын пещерасы дагы бар экен, жигиттер. Мына, пещерасын дагы көрүп калыңыздар, кандай гана кооз, кандай гана сонун, жигиттер. Буюрса, жигиттер, баардыгы болот, иншалла. Ошого чейин сиздер биз менен Обилион деген серверде ойноп койгула, жигиттер. Ошого чейин ойноп, баардыгыбыз чогуу жаңы чыкканда, жигиттер, жаңы сервер ачам, буюрса, өзүм дагы, иншалла. Ачкандан кийин баардыгыбыз бир серверде ойнойбуз, жигиттер. Арк Кыргыз деген сервер ачам мен, жигиттер, өзүмдүн акчам менен атайын ачам сиздер үчүн, жигиттер. Ошон үчүн, жигиттер, келиңиздер баардыгыбыз, менин каналыма катталып кетиңиздер. Жакшы сөздөрүңүз болсо, жигиттер, жазып, лайктан колдоп кетиңиздер. Алга, Кыргызстан, дагы кыла.